бир молдого алып барсак, муну кичине токтотуп туруш керек го оюнду деп. Улакты оюнду токтотуп туруп анан Бул деген бутердин багасы Рамис байке берди. жаракатын көрө алган жокмун, ушу кол менен жаап алыптыр да. Ал оюн жөнүндө ойлоно элекпиз. Жөн эле баягы тренировкада минип эле кичине бастырып минип ойноп койсо эле ошол аты өлүп калып баштады да. Жалгыз аябай кыйын экен. Эми ал келинибиз деле оор эле болуп атат эми. Улак алганда ишеничибиз ага уже болду, салат байкебиз депчи. 3 сааттын ичинде миллиондой акча чогулуп кетет. 4-апрелде 45-ке чыкмак. Эч бир контракт деле албай ойноп жүрдү. Травма опасный болгондо мен айтып атпаймынбы, миллиондон бир случай болуп калды булчу. Чоң айгырын алып келип туруп үйүнө салым деп туруп белек кылып кетти. Серептуунун жалпы көрүүчүлөрүнө салам айтабыз. Аты жөнүм Кадимбек Даняров. Азыркы учурда биз Төш булак айылында турабыз. Дал ушул айылдан чыккан белгилүү улакчы Мирлан Сыраждинов дал ушул Нооруз турнирине арналган оюнда алган жаракатынан улам каза болгон. Бүгүн биз айылына келип, анын жакындары менен баарлашабыз. Assalamu alaikum. Кандайсың? Жакшы. Өзүңөр кандай? Жакшы. Келип калыпсыңар. Ооба, келдик. Буга чейин агабыздын тажыясында жерге берген күнү келгенбиз. Узатуу күнүчө. Дал ушул жерде жүздөгөн машина, улакчыларды көргөнбүз, жакындарын бардыгынча. Анан агабыз ушул айылда чоңойду, ушул айылда көп убакыт өткөрдү. Сиз менен байланышканда айтып калдыңыз го? Мен барып турам анда ошол жака депчи. Өзүңүз биякта эмес, коңшу айылда турасызбы? Мен биздики бул Төш булак айылы деп коет. Анан кийин мен бул мындан ары суу, бизде суу бар, Сокулук суусу. Ошонун ар жагында Бөрлүү деген айыл бар да, мен ошо Бөрлүүдө туулуп өскөм да. Анан эми ошо бул эми үй салынып атпайбы азыр? Алда кийинчерээкте айтып кетем го, жигиттердин жардамы менен, Кыргызстандын бир намыскөй жигиттердин жардамы менен деп коеюнчу. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифы. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен 3 сим-карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Анан эми ошол үйүнө келип эрте эле кеч келип кетип атам. Ошо үй кандай жүрүп атат, ошо бир туугандарым болсо баягы жумуштагысы жумушта, анан алар алысыраак турат, Бишкекте, Сокулукта. Сиз жакыныраак экенсиз? Мен жакыныраакмын, 500 метрдей. Анан кийин ошо келип басып келип эртең менен бир келем, кайра кечинде бир келем. Ошо менен ошо инимдин үйүнө кичине жылыш болуп атабы, жакшы болуп атабы, ошону карап эле ошо менен жүрүп атам. Эми бул иним боюнча айтсак, бул эми кички кезинде өзү бир аябай бир сүйкүмдүү, бир жакшы бир эмелерден болчу. Аябай баарыбыз тең, бир туугандар баарыбыз тең аябай жакшы көрчүбүз кички кезинде. Тентегирээк болчу. Анан өзүн дагы баягы кебетеси да мындай томпойгон, мындай аябай сүйкүмдүү болчу да. Анан кийин ошо байкебиздин жалгыз эркеги болчу да. Мунун бир карындашы, анан бир эжеси эле бар да. Анан бул кичине тентегирээк болуп, тентек кишини баланы жакшы көрөсүң го. Ошондой болчу да. Анан кийин биздин атабыз аябай жакшы көрчү. Анан апабыз да жакшы көрчү. Атабыз кичине эртерээк өтүп кетти. Апабыз мынакей жакында эле каза болду. Эми баягы сөз башынан болсун, бул жанагындай кички кезинде мектепке окуп калды. Мектепке чейин дагы биз үйдө алып качып келип эле ошо биздин үйдө көп жүрүп калды да. Анан кийин мектепте окуган, анан мектептен каникулга чыкканда бул өзү Камшановкада турчу да, байкебиз. Камшановкада завферм болуп иштечи атасы. Байкебиз да биздин. Анан кийин ал киши
жайкы каникулда, жанагы кышкы каникулда обязательно алып келип иштеп кетчү үйгө. Бул кичкийинде орусча сүйлөчү, жалаң орусча сүйлөчү. Анан ушу 12 күн болобу, 1 жума болобу ошо кичине болсо да кыргызча үйрөнсүн деген немеде тарихте ушу бизге алып келип иштеп кете берчү. Анан биз айтып атпайбы, аябай жакшы көрчүбүз депчи, баарыбыз тең. Каалаган нерсесин кылчу, кичине тентегирээк болчу, таза үйгө токтобогон, көчөгө чыгып эле ар кайсы бир эмесин, дагы бир эмеси бар, чыгса биздин апабыз бир кол мындай иштемдүү эме болчу да, мына иштерман болчу да. Анан кийин бир илгери куфайка деген көрүп калдыңарбы? Куфайка деп, куртка да эми. Ошондойду совет өкмөтү тикчи. Мындай полоска кылып жана ошондой куфайкени кичкей бир ошо бир 5-6 жашындагы дейм, ушу куфайка тигип берген да, точно окшоштуруп. Иңиңизге? Иңим Мирлангачы, менин апам. Анан тигип берип, анан биякта ойноп жүрүп, анан кийин тиги үйүнө кетет да, окууга алып кетчи. Анан ошо окууга алып кеткенде ошо куфайкасын, кошунасынын чөбүн түйүнө апарып туруп, куфайкасын өрттөп, тиги кошунасынын чөбүн кошо өрттөп жүргөн. Ушундай бир өзү бир муну урушчу эмес да эч ким. Анан баягы эме болуп эми байкебиздин өмүрү кыска экен, каза болуп калгандан кийин анан апам айтып, ошо Миканы тиги жакта болсо бул кулган болуп кетет го, өзү жакшы көргөнүнөн айтты окшойт дейм да. Ошо атабызга айтып, анан жеңебиз бар, азыр Миканын апасычы. Жеңебизге барып, жеңебиздин өзүбүздүн айтканы менен, жеңебиз деле баягы кыргызча көп сүйлөбөйт да, өзү казашка, анан кийин тиги жакта жүрүп. Мирлан байкенин апасы. Анан өзү казашка да. Анан ошол киши өзү айткандай, мен тиги молодой ата деп койчу биздин атабыздычы. Мен молодой атанын сөзүн эки кылбайм. Кылчу эмесмин деп, эми жакында да айтты да. Кылчу эмесмин. Анан ошо Миканы келип туруп эле, балам, бул бала бизге барсын, бизде чоңойсун, бул баланы кичине эме туурараак тарбиялабасак, бул жакта бузулуп кетиши мүмкүн. Кичине болсо да тил үйрөнсүн, кыргызча үйрөнсүн. Анан мындай болчу да, кызык жери. Ушу байкебиз каникулда алып келет. 3 айга алып келет. 3 ай эмес муну каникулчу. Обязательно 4 ай болчу да. Узарып кетет да? 3 ай жүрөт. Бир кыргызча билбей келет. Каникулгачы бизге. Анан биздин колубузда. Анан 3 айда кыргызча так үйрөнөт. 3 айда. Анан кийин сентябрга жакын келгенде тиги байкебиз келет. Байкебиз өзүбүз айтып атпаймынбы, за ферма болуп иштечи. Бир жолу алып кетейин десе, бир таппай калдык баарыбыз теңчи. Алып кетейин деп, каяка кетти деп, тияктан издейбиз, бияктан издейбиз. Байкебиз кетип калды. Көрсө иттин уясы бар, ошонун ичине кирип кетти. Кетпейм депчи. Достордун баары тең, баягы келген Тажиясында келди. Достордун баары тең орустар, орусча сүйлөгөндөр да. Кайра келгенде бир кыргызча билбей келет да, кайра. Анан кайра үйрөтөбүз. Анан ошентип жүрдү. Анан кийин ошо Мика 12-13 жашында тиги байкебиз кайтыш болуп калды да, оорудан. Мирлан байкенин атасы улак ойношчу эле? Мирлан байкенин атасы дагы өзү балбан жигит болчу. Эми ал убакта Союз убагы Сусамырда оюн болчу да, Сусамырда, основной Сусамырда оюн болчу. Айылдарда анча-мынча болчу. Ушу мен эсимде жок, бирок мен байкелерим айтып калат, Сусамырда оюн болгондо ошо биздин атабыз да, тиги инисин кууп барып эле улакка салып эле. Негизи балбан аябай жакшы улакчы болчу дейт да. Жакшы улакчы болчу. Жакшы тартчу дейт өзү. Атасынан калгандыр го улак, атасынан калды эми бул. Өзү дагы аябай кичкийне айтып атпаймынбы, тиги Камышановкада жашап жүргөндө ошо атасы барда эле ушу фермадан барып эле, эми атасы за ферма болсо каалаган атын минет да. Анан фермадан алып эле урган бойдон тиги достору менен ары Казакстанга чууну өтүп кетишкен, чууну өтүп Казакстанга кирип кетишкен ат менен.
ошо бир жолу өзү айтып калчу, ушу эме дейт, Казакстандан баардык дейт бир жерде ошо аякта да достору көп да. Ошо чогуу ойноп жүрдүк, анан кечинде анан кеч болуп кеткен, анан ошо ат менен ушундай кеттик дейт. Уурган бойдон ошо ат менен Казакстандан чек арадан өтүп чапкан бойдон келиптир. Баягы атты үйүнө байлап туруп анан уктап калыптыр. Уктап калып эртең менен турсам атым өлүп калыптыр дейт. Эми фермада эми ушунча тентек мындай эме болчу да, баланын эле бир немеси бар болчу да, тиги. Азыр мына биздин Кудай буйрса экинчи баласы Кудай буйрса ошо улак тартам деп атат. Ушунда кички ошол папасынын задаткалары бар да. Баягы бизде мындай деп коет, ат токур депчи, ат токурум депчи. Мен анык ат токурум ушул болчу да. Мисалы алса үйдө бир конок келеби же киши келеби, мен өзүм балдарым эмес, ушу Микага чалчымын да. Мика баланча жакта келатат, баланча болот эле, сен келе каласыңбы тигүү десең, убак ушу үйүндө ок атын таштап урган бойдон келип калчу да. Анан эми муну бир жеке эле бизге эмес, ошол инилери, биздин балдарчы. Инилери да аябай жакшы көрчү да. Ошолорго бир баш көтөрүп сүйлөгөнүн көргөн жокпуз да. Өтө мындай сабырдуу болчу. Бул эми кичкийиндеги тентектигин баардын кийин сабырга чыгып кетти го дейм. Ошондой кичкийинде өтө эле тентек болчу да. Кийин алмашты. Алмашты да ордуна. Баягы мурдагы Мика жок болуп эле мындай бир өзү сабырдуу, оор басырыктуу, атасы абдан оор басырыктуу, жакшы киши болчу да. Агабыздын баскан көчөсү, ат менен жүргөн кездери, дал ушул көчөдө балдарын баарын чыгарып алып, бөрлүнүн балдарын чакырып, жүрбөйсүңөр, ойнойбуз депчи. Эми мындай болуп калат экен да. Бул сүрөтүн көрүп, мен азыр сүрөтүн көрө албайм, видеосун көрө албай атам, аябай. Ушу көргүм келбейт да сүрөтүн. Анан ушу мен басып келбедимби жаңы элечи. Басып келатканда ошо инимдин походкасын элестетем да. Басып келатып ушу иним мол көчө менен. Анан негедир баягы мен бөрлүүдө айтып атпаймынбы, чакырам да ушундай. Келе калчы Мика, үйгө киши келди эле, келатат эле. Ошолор тозо коюш керек тигүү десең, ушу келатканда ушу чуркап өткөнү көзгө элестете берет да. Ошо бизден могу жерден көчөдөн бияка кайрылып чуркап, мен эме көрүнүп калат да, үйдөн көрүнүп калат да чуркап келатканычы. Анан ушу чуркаган бойдон келчү, анан ушу баягы көчөдөн бияктан кетип барат эле, тияктан чыгып басып келаткандай көзгө элестеп эле ушундай. Кыргызда айтып коет го. Эми антип деле айткан болбойбу, бирок калган өмүр жашын деп коет. Өмүр жашы калса жашайт эле го. Ошол эми балдарыбыз деле өз күнүн көрөт экен. Инибиздин эрте кетип калганы өкүнүчтүү болуп атат да. Биз жаназасына келгенде анда такыр үй эме дуал тур элек болчу азырчы. Азыр келсек дуалы көтөрүлүп калыптыр, бириктеп калыптыр. Жүрүңүз. Кандайсыңар? Ассалам алейкум. Муну үй бүтүп аткан экен, э? Кудай буйрса, бул жигиттер дагы аябай неме экен. Жакшы мындай иштеген жигиттер экен. Ошо үй курган жатам, тигүү деп калды. Ерлан ушундай фундамент куям депчи. Анан кийин мен кеч келип калдым. Кеч келсем уже фундаменттин баягы эмесин касып уруп койду. Мика муну аябай чоң коюп иштагансың го десем, нормально канебайке, сонун эле деп койду. Анан кийин мейли деп анан кийин ушул жерде жүрүп, бир туугандар баарыбыз биригип, ылдыйтан келишти, баарыбыз тең ушу дос постору келди, ушулардын баарыбыз тең анан кийин куйдук. 4-5 күн жүрдүк го дейм ушул жерде. Куйдук анан. Узундурасы канча азыр? 13-14. Эми кичине бул көрсө тиги келинимдин тайкеси келип чийип бериптир. 12-10 кылып проектисин чийип бериптир. Анан кийин
отурат, экөө карап отурат, могу кичике болуп калды деп туруп анан шагап айтат, дагы кошуп коюшуптур да. Анан ушинтип калды. Анан кийин кызыгы мындай болуп атпайбы, мына могуну баягы эски үй болчу да, мына дагы эски үйүн анан могу алдына бирдеке салып коеюнчу, бул үй бүткөнчө деп неметип аткан. Анан кийин салды, балдары менен өзү чыгса эптеп салды. Анан кийин келип, анан кийин экөөбүз ичинде чай ичип отурабыз, чай ичип отуруп анан эмне болду, кандай экен тигүү десем, кайнебеке дейт, муну үйдү аябай эле чоң уюп коюптурмун дейт. Биякты көргөндөн кийин Биякты көргөндөн кийин анан чоң уюп коюптурмун дейт да. Анан эми баягы мен баягы балам экөө ат бастырып жүрүп ушул Нооруска даярданып бастырып жүрүшүп, анан кийин бир эмесин айтып коюптур, ушу айтыптыр да, Мико айке, эмне быйыл үйдү эмне кичине бирдеке кылабызбы, жылдырабызбы тигүү десе, жок мен салбайм, муну өзүлөрү салып алышат деп коюптур. Мындай эми билгендей ошол эми өзүлөрү салып алышат деп коюптур. Анан мен деле анысын көп деле маани бербейсиң да. Анан балам айтат, ушинтип Мико айке экөөбүз ат бастырып жүрүп ушинтип сурасам, үйдү өзүлөрү салып алышат деп койгон депчи. Анан өзүлөрү салып алышат деген ушул ок атты кийин эле ойлонуп баштагам да. Анан эми контракт деле эч бир контракт деле албай ойноп жүрдү. Биздики мындай болгон да, биздин агабыз Касым деген негизи башатын, бул Бөрүлү командасын башатын биз эмеге алып кеткен да, тиги атабыз Эдирис ошол киши баштап кеткен. Андан кийин ошо Касым байкем ошол киши Бөрүлү командасын чыгарып, ошол киши бизди жетектеп, баарыбызды башыбызды кошуп айыл мененчи, анан айылдын жигиттери ойноп жүрүп, анан ошо контракт эле ошол эмне байгени утсак бөлүшүп эле. ошону полный толугу менен элечи балдарга бөлүп берип эле ушинтип эле ойноп жүрүштү да. Анан баягы машина сашина утуп калып, ошолорду бөлүп берип, эме менен да, кезек менен. Анан ошентип эле ойноп жүрдү да. Анан кийин өткөндө ошо айтып атпайбы, ушу байлык жыйнабаптыр. Ошо байлык жыйнаган ошол кыргыз элимдин жүрөгүнө бир байлык жыйнап койгон экен да. Күйөрмандары көп экен, Кудайга шүгүр. Жакшы сыйлаган жигиттерибиз көп экен, инибизди мына үйүн бүтүрүп берип атышат. Эми буларга да өзүнчө бир сюжет тартыш керек го дейм а жигиттерге. Интернеттен карап калдым. Баягы казылгондон кийин эле бир жуманын аралыгында болуш керек. Ушинтип сбор ачылып калыптыр да. Сбор ачылып, акча чогулуп баштаптыр. Калп айтпасам бир 3-4-5 сааттын аралыгында эле миллион сом чогулуптур да. Ушул туурасында айтып бербейсизби? Эмне болуп сбор ачылып калды? Аны ким ачты? Ким эмесин көтөрдү? Мирлан Нурадил деген досу бар бул жерде, улакчы. Ошол Айбек, Радмир деп эски Бөрүлүнүн улакчылары, Амантур деген жигиттер, ушулар сүйлөшүп бир ойноп коелучу. Бул оюнду ойноп коелучу. Бөрүлү чемпион болуп жүргөн да, 6 жыл кубок президент, анан утуш 5 жыл катары менен анын ичинен. Анан утуш ар бир эле мындай клубдун колунан келе бербейт да. Тем более ошол биздин бир айылдын жигиттери да, бир айыл. Эми ошолор бир могу кийинки немелер четиндик командасы барып эле бакышты, бир утса, бир утулуп эле ушинтип жүрүп калышты да. Анан алар деле ошо өзүбүздүн айылдын балдары. Анан буларга көргөзүп коелучу деп, анан кийин чогула коюшат. Чогула коюп, анан бир жолу ойноп туруп, анан ошо ойдон буларга тапшырып кетеличи деген таризде го. Анан кийин ошо ойноп менен жанагынтип кырсыктады. Анан баягы кырсык болгондон кийин берде отуруп, ошол эле Бөрүлүнүн балдары, башында турган биздин Самат Кушугулов деген, ошол биздин эмени айылдын командасын жетектеп жүрөт. Ошол жигит болуп сүйлөшүшөт. Ушундай үйүн кичине жылдыра береличи, мындай колубуздан келишинче. Анан жылдыра береличи тигүү десе, анан ошол жерде улакчылар угуп отурган экен, анча-мынча улакчыларчы. Анан кийин биз дагы жардам беребиз деген ниет кылып койгонбуз дейт да. Анан отуруп эле анан кийин Кыяз инибиз ошо Ниязов
улактардын эмеси ортончусу болуп калган. Я кыяс келип фундаментин көрүп кетет. Бул жерде тажиясы болуп атканда көрүп кетет да, анан кийин ушул жака жардам берип койсом деп ниет кылып койгом дейт да. Анан кийин баягы Орозодо ооз ачырып Адилет, анан кийин Эрлан деген жигиттерибиз бар, таластык. Көк бөрүдө жүргөн. Анан ошо жигиттерибиз үчөө ооз ачып отуруп, анан кийин ушу Мико экенин фундаменти бар экен деп тигилерге маалымат берет. Маалымат берип, үчөө сүйлөшүп отурушат. Анан давай үчөөбүз анча-мынчадан тыйын чыгарып барып үйүнө жардам берип коелу, ушундай үйүн салып беребиз дегендер, мындай баштайлы деп аткандар, ошо айылдын балдары баштайбыз деп атса керек, дегенде мындай деген сөз болот го. Анан кийин эле давай деп эле үчөө болду чогулттук, эртең алып барып эле үйүнө таштайбыз деп атса эле аңгычакта болбой эле бул группа ачылып калат. Кыргызстан көк бөрү деген группа болуп калат. Анан ошол жерден эле баягы бизде ошону ачкан жана Ерлан, ким Ержан, ким Тургунбаев, анан Белек Мукаев деген жакшы биздин көк бөрүчүлөрүбүз бар. Ошо жигит экөө ачат. Экөө ачып эле ошо теманы козгоп жүрүшөт. Мирлан байкебизге жардам берели, колдон келишинче деп туруп эле, анан кийин ошо жерден эле анан тиги үчөө ошо жерге 100 миңден үчөө салып ийишет. 300 миң дароо эле 300 миң. Анан кийин андан тышкары анан кийин дагы Шахтер командасынын жетекчиси 100 миң, Намыс командасынын жетекчиси 100 миң. Ошентип эле 3 сааттын ичинде миллиондой акча чогулуп кетет. Анан болду анда деп туруп анан кийин үйүн бүтүрөбүз деп, үйүн көтөрөбүз болушунча деп. Анан ошо үй ошондон көтөрүлүп кеткен экен да, үйүн бүтүрүп беребиз деп. Анан ошо башында турган ошо 5-6 жигитибиз биздин эми баягы учурдан пайдаланып ошо жигиттерге эми ал негизи бул төө көтөргүс иш жасап берип атат да биз үчүнчү. Биз эми баягы сөзү менен ыргаазчылыгыбыз кандай болот билбейм, бирок атын атаса куту сүйүнөт ошо деп коет го. Ошо жигиттерибизге биздин үй бүлөнүн атынан, ушу балдардын атынан, үй бүлөсүнүн атынан мындай өтө чоң ыраазчылык айтып кетем да. Ошолорго Алла ыраазы болсун, мындай кырсык болбосун, экинчи кайталанбасын. Эми көк бөрүнүн тарыхында биринчи жолу ушундай случай болуп калды. Эң биринчи жолу ошо биринчиси, анан акыркысы болсун. Ушул калган жигиттерибиз аман болсун. Ошо көк бөрү сүйүүчүлөргө биз ушу жакшы оюн эле тартуулап жүрө берсин. Команда жетектеп жүргөн жигиттер, көк бөрү федерациясында жүргөн жигиттерибиз келип өздөрүнүн мындай общий чогулткан акчадан тышкары дагы алып келип туруп, анча-мынча малын алып келип берип атат, жылкы алып келип берип атышат. Мынакей бизде көк бөрү мектеби деп Кыргызстанда алгачкы ачкан Сагын деген жигитибиз бар. Ошол жигитибиз өзүнүн бир чоң айгырын алып келип туруп үйүнө салым деп туруп белек кылып кетти. Ошо Алай командасынын бир жетекчиси, мен атын унутуп атам, эми ал жигитке дагы чоң ыраазчылык. Ал келип бир жылкы, бир ат, өзүнүн мыкты деген атын алып келип берип кетти. Анан ошол эле биздин көк бөрү федерациясынын эмеси бар, катчысы, генеральный секретарь деп коебуз, Рамис деген жигитибиз Жайламышев. Ал жигитибиз өзү жакшы көргөн бир аргымагын алып келип туруп, өзү алып келип туруп баласына, менден сен көк бөрү тартам дегениң эле ушул менден подарка деп туруп ошол атын берип кетти. Анан эми ушу тай туй берип аткандар, мал менен кой менен берип аткандар, эми Кудайга шүгүр, кыргыз мындай ушундайда келип, мисалы алса жетимдердин башын сыласа атасы түрүлгөндөй болуп калат экен да. Анан ошол балдардын кичине болсо да көңүлдөрү көтөрүлүп калып атат да. Ошо буга чейин Жаныбек уулучу сүйлөп берген да. Мен сурагам, Жаныбек атаңдын жолун жолдоп, сен да улакчы болосуңбу, улак тартасыңбы, эмне кыласың депчи.
ошондо айтканда ооба буюрса улакчы болом, атамдын артын алыска таанытам, дүйнө жүзүнө таанытам депчи. Дагы деле ошол оюнда болуш керек. Азыр өзүнөн да сурайсыз го. Жаныбекке берген аттар ошолор азыр мисалы. Ошо Улак ойносун деп. Жаныбекке Айдин деген балабыз бар, улуусу баягы атка көп деле мындай ат ойноп жүрөт, айылда ойноп жүрөт, бирок мындай карап шыгы бар, шыгы жок деп коесуң го. Анан ушу Мика дагы ушу Жаныбекке кичине көбүрөөк басым жасачы да, ушудан чыгат болуш керек депчи. Анан эми жанагынтип айтканын деле мен деле баягы интернет булактарынан көрүп калдым, аны эч ким деле үйрөткөн жок. Мынакей кече күнү дагы бирөөлөр айтат, ушундай көк бөрү аябай травма опасный. Эми травма опасный болгондо мен айтып атпаймынбы, миллиондон бир случай болуп калды булчу. Миллиондон да көп болуп калышы мүмкүн. Урунуп беринип эле жүрүшөт бирок эми оюн башталарынын астында жана мандатный комиссия болот. Мандатный комиссия өткөндө ошол жерде ар бир 12 оюнчу баягы машыктыруучусу, тиги жетекчиси болуп туруп, ар бир өзлөрүнүн бир эме бар, бланка бар. Ошону толтуруп берет да. Ушул оюнда кокус мен травма алып калсам, эч бир жака доом жок дегенчи. Ушундай ар кимдин сөзү кол коюп берет да. Эми мындай немелер бар, эми баягы кички болсо да буга чейин колу буту кайрылып калып аткандар болуп аткан да. Анан мындай нерселерди алдын алынат булчу. Дал ушул жаракат боюнчачы, жарат боюнча. Чындап эле жарат оор белесиз көргөндө? Эми мен бер жактан чаап барганда ошо скорый деп калды. Скорый деди, мен чаап барып карасам, мен балам, улуу балам ошо оодарып алып, энимди оодарып алып, ошо мындай бетин жаап алыптыр да. Ошо бетинен чеке жагынан кан агып атыптыр, ошо кыйкырып атыптыр, ошо скорый деп элечи. Анан ошо бет жагынан кан агып атыптыр. Эми жаракатын көрө алган жокмун, ушу кол менен жаап алыптыр да. Кол менен жаап ушу кан токтотом деген эме мененчи. Ошо Санжар деген балам ушу кичине моюнун кармап, башын жаап алып. Артында 2 эркек баласы, 1 кызы калды. Жубайы. Анан мындай го, мисалы атаң жок учурда, атаң бар кезде каяка жумушка кылсаң дагы, бир нерсе кылсаң дагы атаң бар деп мындай таянар тоң болот го. Маектин сыртында сүйлөшүп калдык. Жаныбек уулу калды, анан да бир эркек баласы калды го. Анан көпчүлүк жумуштарды балким Мирлан энеңиз кылып койчу, балдарын көп деле жумшачу эмес, көп деле кыйначу эмес, ай отуруп элесиздер. Мен өзүм эле бүтүрүп коем, үшөөгүлө депчи. Аталык баягы оордучу. Мен атам, например, Мирланды аябай жакшы көрчү өтүм, апам экөө аябай жакшы көрчү депчи. Анан ошол экөө кандайча Мирланга мээримин төктү, мен деле эмете албайм, экөө тең жакшы көрчү, бирок атасындай болгон жок го дейм да. Анан эми ошону мен көрбөй калдым. Мен азыр билип атам да, ошо мен көрбөй калган нерселер ушу балдарым көрсүнчү дегендей кылып эле ошо балдарын көп деле эметкен, аячы, аябай аячы да. Аябай аячы. Балдарына деле биз деле баягы мурунураак кичине эме кылчу эмеспиз. Эми азыр биздин көзөмөлүбүздө болуп калды. Биз канчалык ошо Мирлан дагы жетиштүү төгө албай калган мээримим эми биздики деле канчалык деңгээлде болот билбейм. Сизде жоопкерчилик көбүрөөк болуш керек азыр. Баягы агасы катары дал ушул балдарына, кызына сиз эми ата ордуна ата болуп, өзүңүз баш көз болуп, өзүңүз тарбия бериппи? Эми балдарынан ошо негизи баягы мен кызы мага кичирээк кезинде, мындай жаңы тили чыга элек кезинде ошо атасын, мен оюмча ушу кызын ойлойм да, ушу мени ушу Мирландын атасы деп ойлочу окшойт да. Анткени Кызы кызы өтө жакын болчу да магачы. Мага өтө жакын болчу негедир. Ушу көпчүлүктө жүрүп калганда ушу тили деле сүйлөй албайт. Бирок сизге тартат. Мага каякта болбосун мага келчи да. Анан ушу мен ойлоп коем, ушу баягы ушу Миканын атасы
деп ойлочу депчи. Анан негедир кызым мага өтө жакын болчу да. А мен баарын бирдей көрөсүң да, баарын бирдей көрөсүң. Анан Жаныбекти баягы атка жакшы деп эле, атка жакын деп эле ошону кичине жакыныраак көрчүмүн да. Атка жакын болсо бизге жакын болгондой болбойт дачы. Кыз канчага чыгып калды азыр? Кыз эми азыр Окуучу. Окуучу. Бала эле бойдон сыяктуу бир ыйлап калат. Бул эми мындайды Кудай Таалам бир пенденин башына бербесин да. Жап-жаш бойдон эле 45 жаш эми. Мынакей 4 апрелде 45ке чыкмак. Улуу баласы 18-те да. Ошонун мынакей жакшылыктары алдыда болчу да. Ошолордун баарын көрсө жакшы болот эле го. Ошондой болуп калды да эми. Бул жерде стена мындай толугу менен көтөрүлөт. Бул арт жагы болуп калат да. Азыр булар дагы ушундай опыт ушундай экен. Бир жагын көтөрүп, бир жагын калтырып коюп, калган жагын көтөрүп туруп, анан кийин артын көтөрүп коет экен, болду, үй туруп калат экен да. Бул ичине кирпич тыгууларды киргизгенге удобный экен да. Мына Заматта эле көтөрүлүп калып туруп, өткөндө эле жок болчу биз келгенде эле. Кудай буйрса жакшы иштешет экен, айтып атпаймынбы? Жигиттерге рахмат эми. Алла ыраазы болсун. Айтып калдыңыз го, иним отуруп эле чындап дагы чоңойтуп коюптур депчи. Бул жак зал болмок окшойт, чоң элечи генералде. Эми мына чейин зал кылдышты буларчы. Бул инимдики негизи баягы эмеси туура экен. Азыр эми кыргызга эмне, кыргыз өзүбүз жашабайбыз дейт, тиги өзүбүзгө деп айткан да, конок келсе дейт экенбиз да. Конок болсо. Анан конок келсе деп мына жерин ошо зал кылыптыр, чоң зал кылыптыр. Анан кийин жакшы болуп атат, мына жерге көрөлү да, мына азыр мага мындай проектisi жагып атат да. Инимдин проектisi жагып атат. Анан бу жагы мынакей кире бериши холлу дагы абдан кенен болот экен. Кире бериши биягы кухня болот экен. Баары орду менен экен эми. Келиним экөө чыгса жакшы бир неме чийип коюштур. Проектсон. Проект жакшы экен. Анан бул эмелерге деле курулушчуларга деле аябай жагып атат. Туура экен, жакшы экен депчи. Буюрса бүтүп калса бир ушу балдардын тойлорун берип калса, Кудай буйрса бир дагы келип дагы тартып кетесиңер да. Буйрса жакшылыкта да келели. Ошо ниет кылып коелу, жакшылыкка ниет кылып коелу. Ошо быйыл ошо бүтүп калса бир инибиз тыныч жатып калат беле деп эметип коебуз да, ойлоп коебуз тиги. Анткени ошону өзү көрбөгөн нерсени ошо үй бүлөсү көрсүн да жакшылыкты. Ошо үй бүлөсү көрсүн, ошо жигиттер буйрса баарын бүтүрөбүз. Коркпоңуз байке, бүтөт баары тең деп эле. Жанагы сбордон түшкөн сума менен эле азыр бүтүп атабы же дагы өзүңүз эле кошумча кылып атасыздарбы? Сбордон түшкөндөн тышкары биздин өзүбүздүн айыл дагы чогултуп берип атат. Мына кече жакында ошо Мирландын жолдош балдары эмелери тиги 80-жылкылар Кыргызстан 7 тууган. Алар келип өзүнчө акча берип кетишти. Мына муну дагы үйгө кошуп койгула, эгерде жетпей баратса эки жактан сурабагыла дегендей таристечи. Эчтеке эки жактан сурабагыла, биз келип туруп эле кайсы жерден токтойт, биз ошол жерден улантып кетебиз деп. Аларга да 7 туугандын. 7 тууган 80-жылкылар ошо ар кайсы Оштон келишти, Жалал Абадтан келди, Ысык көл, Нарындан келди. Ошолор келип ошо үйүнө Куран окуптур, анан ошол эмени кичине акча чогулта келиштир. Алар акча чогултуп келип анан андан тышкары дагы мына кече жакында биздин Сокулуктун көкбөр турнири өттү. Көкбөр турнири өттү. Ошол байгелүү орундарды алган 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү орунду алган командалар келиптир. Өзлөрүнүн ошо алган тиги байгесин толугу менен алып келиптир, берип кетип атышат. Жубай деп калдыңыз го? Азыркы учурда жубайдын абалы кандай? Эми мынакей да эметип баягы өлгөндүн аркасынан өлгөн болбойт дегендей оор болду.
бирок мынау кылып аткан иш-чараларга ошол мен мына сыртынан баамдап өтүп коюп атам, ушундай бир четинен ар жагынан өтө күйүп атса, бир четинен ушу могу үйүбүз бүтүп ушу балдарым жакшы жерге жашап калат го деген үмүттө өзүн мындай токтоо алып жүрөт да окшойт да. Мындай карап туруп, байке могу жак жакшы болуп аткан турбайбы, тиги жак жакшы болуп аткан турбайбы, могу чоң болот турбайбы, могу жери мынакей жакшы болот турбайбы, тигүү деп коюп ушу эме жүрөт да. Эми болбой эле орду толгус болду дечи, орду толгус болду, бирок эми ушуну менен болсо дагы кичине каниет кылып атат окшойт. Ушуга каниет кылып атат окшойт. Эми маны менен эми биз деле айтып атабыз, мынакей жакшылык менен келсе ушулар жакшы болот эле. Айла жоктон ушу жамандык менен келип атат. Эми ушул ак жол той болсун, ушул үйдө жалаң гана той болсун, эч кандай мындай кырсыктар болбосун деген эле сөздөрдү айтып атабыз. Эми ал деле ошо үй бүтүп калса, балдарым кичине эл катары жашаса дегендейчи. Анан аттарын баласына жанагындай атап келип бергендерге ыраазычылыгын айтып, баласына мындай күйбөгөн эне болбойт го. Ошо баламды сыйлап, жана сөзүн сыйлап, атасын сыйлап келип аткандар деп ыраазычылыгын айтып коюп атат. Эми ал келинибиз деле оор эле болуп атат. Эми апасы кичине берге жүрүп кичине эметип калды, больницага жатып калды да. Анан эми апасына деле оор болуп атат го. Бизге кандай болсо ага андан көбүрөөк тийип атат го. Ата энеге мындай нерсени Кудай Таалам бербесин да. Андан тышкары келип эле мен мунусун жасап бере коеюн, мен тигисин жасап бере коеюн дегендер. Бир бала жигит келип, мен деле тааныбайт экенмин, могу терезелердин айнектердин баарын тең жасап берип алып келип таштап кетип калды. Менин атыман депчи. Анан тиги сантехникасы боюнча бир оштук жигит мен моголду баарын сантехникасын баарын тартып келип алып келип таштап кетем. Качан десеңер деп. Ал эметти. Анан ушул эле биздин айылдын ылдый жактагы жигиттерибиз, айылдын биздин айыл болуп калат, бул ылдыйкы айылдын жигиттери келип, жана потолочный эмелердин баарын тең, иштердин баарын тең биз өзүбүз жасап кетебиз, тигүү деп. Байлык топтоптур деген сөзгө чейин дагы айтып калдыңыз го. Башка командага да ойногон жок депчи. Башка командадан чакыруу түштү эле буга чейин. Эми кел ойноп бер, контрактын төлөп берели, мындели. Түшүп эле жатты го дейм, түшүп эле жатты. Биздин баягы бир айылдын балдары болгонго бул эч жака бир барышкан жок да. Кийин эле ошо 1-2 балабызды неме кылышты. Биз өзүбүз кое бердик да. Анткени айылдын намысы деп эле эч жака кое бербей эле жүрө берген. Канча жылдан бери? Баштаган ачылгандан бери эле? 20 жылдай да. 20 жылдай ошо биз менен чогуу жүрүштү. Анан ошо Мирланга деле, Мирлан мисалы алса бөлөк тиги айылдын балдары келип айта алса, ошо мени тияка чакырып атат, мен барып келейин деген болсо, Мирлан айта алган жок да. Анткени биздин бир тууган, биз команда чыгарып атсак, анан кийин мен кантип кетип калам деген эме менен бир да сөз болгон жок да. Ошол мезгилде ошо Мальчик деген ат өлдү оюн талаасында. Анан кийин кайра дагы бир ат алып берди агам, Касым деген агам. Буга дагы бир ат алып берди. Ал ат алып берери менен ал дагы буту сынып, ал дагы өлүп атпайбы. Ошондо бир 3-4 ат, бул менен 3-4 ат өлүп кетип атат. Жөн эле баягы тренировкада минип эле, кичине бастырып минип ойноп койсо эле ошол ат өлүп калып баштады да. Анан агам айтып калды, ушуну бир дем салдырып молдо солдого алып барып келчи да. Анан кийин бир молдого алып барсак, муну кичине токтотуп туруш керек го оюнду деп. Улакты оюнду токтотуп туруп, анан 2-3 жыл ойнобой эле койчу деп айтканбыз. 2-3 жыл ойнобой, анан 2-3 жыл ойнобой
2 жылга чыдабайт да, улакчыларың чыдабайт да. 2-3 жыл меселе 1 жыл 2 жыл туруп эле анан кийин кайра ойноп кетти. Мындай фанат чанда го дейм. Ошо ат үйрөткөнү боюнча, ат мингени боюнча, жарабаган атты жаратып алган боюнча ушундай болсо бул спец болчу да. Анан бул эме анча-мынчалар мага чыкчу да. Ушу байке Микага айтып коюңузчу, менин атым бири минип берсинчи, же дайындап берсинчи депчи. Ана өзү менен сүйлөшпөйсүңөр десе, өзүнүн аттары да бар экен, анан меникин да минип берип койсунчу депчи. Эми мага эле эмес, агаларыма да чыкчу да. Чыгышчу да. Минип берип койсунчу депчи. Минсе эле болду деп, Минсе эле болду депчи. Бул эме атта калаганда халат. Бул атамдыкы болчу. Кандайсың жандайбек, жакшыбы? Жакшы эмес. Деңсоолугуң кандай? Жакшы. Өткөндө атаңдын жаназасына келгенде сүйлөп берип айттың эле, маектечи. Буюрса улакчы болом депчи, мен сурап бергендечи. Улакчы болом, атамдын атын алсак таанытам депчи. Дагы деле ошол ойдосуңбу? Ооба, дагы деле ошол ойдомун. Ошо интервью бергенден кийин көп байкелерибиз интервьюну көрүп, ошо өзүнүн аттарын берип, сыйлыкка паамдай ат улакчы болсун деп ошо аттарын берди. Өздөрү минип жүргөн аттарың ба? Ооба, өзүм минип Не жүргөн. деген ат экен бул? Бул деген БТРдин бабасы Рамис байке берди. Кадимки эле БТР, жекеме-жекедеги БТР беле? Ошо жатат деди. Өзү жакшы ат экен. Ошо берди. Эмне кылып атасың муну? Качандан баштап минесиң? Буну эми кышка чейин кармайм го өзүм. Кышка чейин багып, жакшы семиртип, өзүмө ылайыктап, өзүм көнүп атка. Анда алып чыгалыбы сыртка? Мурун деген мен мектепте окуп жүргөндө папам өзү баарын дайындап койчу. Ат тарап, эшикке асабайлап, убактысы мененчи. Азыр мектептен келгенде билбейм, бөлөкчө болуп атат го дейм. Папам мен ат бастырганда папам өзүнүн окуяларын айтып берчү. Ушундай акта ушундай болгон деп. Эми азыр жалгыз бастырышым керек болуп калат. Кандай эмелер менен бөлүшчү эле сага атаң? Атты токуп атканда же болбосо атка минип атканда мындай кылыш керек, же суу жем берип атканда мындай кылыш керек, убактысын караш керек депчи. Папам көп эле нерселерди үйрөттү. Ат минип келгенден кийин сөзсүз асабайлаш керек. Суу ичкенден кийин, жем жегенден кийин суу бербеш керек. Өзүм папам менен кички кезден бери ат багам. Суарып жем бергенде тараган, токуганды эле кички кезде эле үйрөтүп койгон. Тарап атканда эме көбүнчө арт жагын тараганда аябай көңүл бурам. Тээп салбасын, бутун шилтеп салбасын деп. Тараганда кээ бир аттарда жара болуп калат, ошо жара жагына тийбеген аракет кылам. Эми папам мурун багып жүргөн аттары аябай тынч болчу. Аябай көнгөн болчу. Бошонуп кетсе эч жакка кетпейт. Үйгө эле, үй тегерегинде эле жүрчү да. Бул ат деле ушундай. Бул ат жан келди, ошо көнөт го. Жалгыз аябай кыйын экен. Өзүм мектепке эртең менен эрте кеткенде аттарды эрте жайлаш керек болуп калат. Келгенде чөп салып күтүш керек болуп калат, асабайлап турганча. Ошонун баарын мен сабакта жүргөндө папам жайлап койчу, бок чыгарышып койчу. Эми келгенде баары өз кыйынчылыктар болот экен. Келгенде аябай кыйналат экенмин. Дал ушул Бөрүлүү командасынын оюнчулары жаныбызда турат. Буга чейин Нурадил байке дагы сүйлөп берген. Кандайсыздар? Ассалам алейкум. Жакшысызбы? Ассалам алейкум. Жакшысыздар. Мындай буюрса ошо үй көтөрүлүп теңдеп калды. Бул эми
жеке элдин колдосу менен ошого көкпөрчүлөр ошол жерде чоң салым кошуп атат. Эмне дейсиз? Ошентип элдин жардамчысы баягы түкүрсө көл болот дегендей баягы Нурландын ошо үйү туруп калса, ушул балдарына үй неме кылсак деген эле ой менен жаап атырмак. Ошого Кыргызстандын мен деген көкпөрчүлөрү, ошого кыргыз эли өзүбүздүн айыл колдоо көргөзүп атат. Атасы түптөп берип кетти да фундаментин. Анан калганын ушинтип баягы өзүнүн рызкысы бар экен, ошол менен бүтүп атат. Оюн талаасындагы бир учурун эстеп бербейлиби агабыздын, Оюн талаасына киргенден кийин агабыздын күчү, агабыздын мындай сиздер менен акылдашкандыгы, сиздер менен тактиканы түзгөндүгү, ай сен коргойсуң, сен жабасың, сен сүзөсүң, сен жекеме-жекеге турасың деген сөздөрүн. Оюн талаасында тактика түзүп берчи, баарыбызга үйрөтчү. Оюн ичинде өзү нападающий болчу. Ула калганда ишеничибиз ага уже болду, салатпай экебиз депчи. Жакшы ойночу. Кеминде дегенде гол салбай кал дегенде бир оюнда канча гол салчу эле? Сиздер канча пас чыгарып берчү элеңиздер убакта? Алганын 80% салчу да. Так айта албайсың монча гол салчу деп, бирок тийген убагын 80% гол кылчу да. Мындан ары эми оюн болсо, дал ушул агабыз минип жүргөн атты ким минет, агабыз кийген форманы ким кийип ойнойт? Эми азыр оюн токтотулду деп турат. Биз эми азыр ал оюн жөнүндө ойлоно элекпиз. Баягы ушакта эле кол кабыш кылып эле баягы анын жөнүндө сүйлөшө элекпиз. Эми ал оюнга чыксак, анан кийин ошо оюн алдында өзүбүздүн команда менен сүйлөшүп, чечишип, анан бир баланы шайлап ошо капитандык ошо болот. Азыр ал оюн жөнүндө деле ойлоно элекпиз. Мүнөзү деле катуу эмес, баягы оюн учурунда, оюндан кийин кандай жүрөт, баягы оюн учурунда баягы оюнда аябай эме да, мындай кылгыла, тиндей кылгыла деп аябай балдарга мотивация берип, күч берип, дем берип турчу. Эми мындан ары оюнга чыксак эми болбой эле баягы кантип эстейсиң да, баягы Мирлан болгондо гол болмок, салмак, баягы может көтөрүп, дух берип, баягы кыйкырып турмак. Анан оюнга азыр деле эми мисалы үчүн оюнга чыгып калсак буюрса, ай деп эстеп калат болуш керек. Меке чыкпайсыңбы, бул паска деп албасак ошондой дагы күндөр болуп калышы мүмкүн. Унутпайбыз дейм. АКШ курама командасына, ошондой эле Россиянын бир командасына тренерлик кылып келди го. Анан ушул нерсени сурагым келип атат да, мунун идеясын сиз билчү элеңиз, айдоосу менен ушинтип ушул эки өлкөнүн командасына алып чыгайын деп атам, тренер болоюн деп атам депчи. Тренер болуп жүргөнүн билем. Анан баягы алып чыгайын деген, бирок баягы өзү дагы эме болчу да. Бирөөнү ат үйрөткөндү, мындай бирөөнү үйрөткөндү жакшы эме кылчу. Анан ошон үчүн баягы эме кылып жүрдү го дейм. Тренер болуп мыкты. Баягы өзүнүн жан дүйнөсү менен берилчү да. Аябай мисалы үчүн буга үйрөтсө ошону до конца үйрөтүп, аркасынан мындай кыл, тиндей кыл деп аттан түшчү, мындай кылып, мынакей деп, моундай деп өзү көргөзө калып, ошондой жагы көп болчу да. Атты мыкты үйрөтчү, балдарды дагы баягы өтө урушпайт, кыйкырып, өкүрүп, кээ бир тренерлер бар эмеспи, урушат. Анан бул баягы мындай айтат, бирок мындай катуу эмес да. Ошондой мүнөзү бар болчу. Жүрүм туруму, кишиге болгон мамилеси мен үчүн өзүнүн бир тууган байкемдей эле болуп калды. Мага кылган мамилеси мындай кыласың, ат минип чыкканда ээрчитип болчу жанына. Мындай жерде мындай кыласың, мындай кетип барат булакты. Hem эмелерин көп үйрөттү да, өзүнүн тактикаларын. Hem ал жөнүндө деле көп деле сөзгө
жүрөгү ооруат бирок сүйлөгөндө. Ошондой. Байкенде только эскериле туруш керекпиз. Ушу биздин келгенибизге бүгүн 5 күндөй болуп калды го. 5 күн келип биз ошо улак федерациясын чакырган. Андан мурундай салып бергенбиз үйлөрүнчү. Анан ошого чакырып берип, ошо маркум Мирлан Сыраждиновдун үйүн салыш керек дегенинен өзүм бригадамды алып келгем негизичи. Анан биз келгенде мурда эч нерсе жок экен, кирпич да жок экен. Биз өзүбүз баягы берде жергиликтүү эл менен травмовка кылдык. Травмовка кылып анан кийин ошол күнү кирпич түшүрдү. 15 миңдей кирпич түшүрдү да. Анан 15 миңдей кирпич түшүрүп анан биз негизи стройкада мындай да, баягы усталар келип, өзүбүз түшүрүп, өзүбүз кайра жыйып бияктаргачы. Анан кийин бул жерде баса кетти ачуу нерсе, мына жергиликтүү ушул жердин кошуналаргачы рахмат, терең ыраазычылык да. Бир жашы кары дөбө келди да. Келип ошо 15 миң кирпичти ушул жака түшүрүп, жыйышып, сонун кылып бизге жардам берди. Андан кийин деле келишип атты, раствор таш беришип атты. Ошол негизи ушу мен айтарым, ушу элге чоң рахмат, кыргыз элге чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биз жалпыңыздарга белгилүү улакчы Мирлан Сыраждиновдун курулуп аткан үй менен жалпыңыздарга тааныштырдык. Алгабыз өзү көзөтүп кеткен болсо, дал ушундай изги тилеги менен үй салып баштаган экен. Буюрса жалпыңыздарга дагы дал ушул үй бүтүп калганда дагы тааныштырууга болушунча аракет жасайбыз. Кыргыз эли колунан келген жардамын көрсөтүп, улакчылар дагы өзүнүн колунан келген жардамын көрсөтүп, дал ушул үйдүн бүтүшүнө салымын кошуп аткан учуру. Ошол аты жөнүм Кадимбек Данеров. Көрүшкөнчө.